Абдирасул Кыргызбаев Оштогу жашылча базарлардын биринде 30 жылдан бери соода кылат. Айтымында азыр күнүмдүк тамашка керектелүүчү жашылчанын бардык түрү бышып жетилген убак. Мындайда баадагы эрте жазагы наркка салыштырмалуу төмөндөй баштайт. Пишири болгон сары арзандайды. Перевозке болбой өзүбүздө пишип койсойлу маселен. Кече 50 сом салса, бүгүн 40 сом 35 сом болуп калды, арзандайды. Бул маселен 25 сом 30 сом болуп калды. Күнүгө арзандайды, ишимесе пишири болсо арзандайды. Картошканы алгачкылардан болуп бышырып берген армандык дыйкандардын быйыл мээнети акталчудай. Экинчи нан иретинде колдонулган азыктын баасы 35-40 сомдон түшө элек. Жергиликтүү дыйкандар бышырган помидор менен бадыраң борбор калаага чейин жиберилүүдө. Ал эми өсүмдүктөрдүн ичинен сулуулук витаминдерине эң бай делинген сабиздин баасы быйыл 7-8 эсеге чейин өскөн. Сары сабиз 70-тен, кызыл түстөгүсү 100 сомдон сатылууда. Күндөн күнгө 5 сомдон кошулууда. Мунага 5 сом, сабизге 5 сом. Эң биринчи ушу коронавирустан тышкары болойлук. Элибиз тынч болсун, молчулук болсун. Базарда айрым жашылча өсүмдүктүн таңкыстыгын соодагерлер айыл чарба адистери тарабынан жүргүзүлгөн мониторингтин чабалдыгы катары көрүшөт. Ата мекендик дыйкандарды колдоодо башкы орунда дейт. Айтсак, былтыркы жылы текейден арзан бааланып коромжуга учураган капуста менен сабиздин аянты быйыл бир нече гектарга кыскарган. 12 сомго түш келет сабизчи. Өзү жетиштириш үчүн 12 сом, 13 сомго туура келет. Анан кийин аны хотя бы бир 20 сомдон сатса, олорго актайт да, кылган мээнети акталат. Анан кийин кыйылган мээнети акталбаса, анан кийин тияк бияктан алып келе берсе, Өзбекистандан, аяктан Туркиядан, бияктан, аяктан помидорлорду, огурцы, андай мындайларды. Конечно, биздикилердикин анан кийин невыгодно болуп, экиси келбейт да. Ал арада жергиликтүү бийлик тарабынан жыл башында облустагы тамак аш азык түлүк коопсуздук тобу келдигин алдын алуу чарасы көрүлгөн. Ага ылайык быйыл буудай 41778 же 5000 гектарга көп себилген. Жашылча 2000, май өсүмдүгү 37 гектарга көп. Кылкандуу дан эгинин ооруп жүнү өнүктүгү азыр эң аптаптуу Төө Моюн аймагында башталды. Төө Моюн районунда башталды, Арман районунда. Биыл Папан суу сактагычтарда өткөнгө салыштырмалуу 25 миллион куб суу көп чогулду. Найман суу сактагычтагы 3 миллион өткөн жылга салыштырмалуу көп суу. Соңку 5 ай аралыгында 10 миллиард сомдук айыл чарба продукциясы өндүрүлгөн, болжол менен 500 тонна жашылча жемиш сыртка экспортолгон. Дубанын аймагында жалпы 172 миң гектардан ашуун айдоо жер антолсо, айыл чарба кооперативтердин саны 600 тегерегинде. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала Тоо 24, Ош облусу.